Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге портерлердин корозу, Gold Premium комплектациядагы механика портерибизди тартып көргөзөм жана ушул портерибиз сатылат. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Механика, 2019га 20. Портерибиз таза, үстүндө көрдүңүздөр, өзгөчө кепка багаж, чоң эмес, кичинекей кепка багажынан сандыгы бар өзүнүкү. Диска алды ушундай экен, дөңгөлөктөр 100% деп койсо да болот, таза, жакшы экен. Арты дагы таза экен, ушундай мойлоолору менен, колпактары бар. Бак ичинен ачылат, мочевина суусу, запаскалары бар. Кичинекей жаңы экен, чоңу колдонулуптур. Темир ящиги бар. Ушундай, достор, истери таза, үстү да таза. Анан корейский мындай таштары менен. Достор, бул таштар жанагы, билесиздер, Кореяда зимний дөңгөлөк салбайт, кышкысын портерлер кичине кар болсо тайып туруп калат. Ошол себептен арты оор болсун деп ушинтип салып коюптур. Ичинде эчтеке жок экен. Так, ушул портерибиз сатылат, достор, кызыккандар жазыңыздар. Gold Premium. Буларды билесиздер, 10 000 доллардын тегерегинде болот, плюс минус. Башында эле айталы, бул жактан эки краска бар экен. Могу эшикте жука краска, шпак жок, моундай краска бар, болду, калганы баардыгы таза. Ошол себептен бул арзан түштү бизге, 9100 доллар. Достор, 9100 долларга ушул Gold Premium комплектациядан алсаңыздар болот. Пробеги оригинал 103 000, достор. Мотор, коробка жакшы. Бул жакта жыгачтан койгон сыяктуу, бул жак хром. Бул жак, достор, Голдту ушул окшош болот, мындай болот, там мындай салыштырсаңыздар болот. Так, дагы могул жерде кичинекей колонкасы болот, булар буралган эмес. Анан бул жактары мындай жыгачтан болуп, ушундай болот Голдтарда. Кожаный мультируль, круиз дагы бар, жекмек күйгөн эмес, полоса кармайт, климат контроль, подогрев обдув, подогрев руля, подогрев. Бул жак, достор, видеорегистратор бар эки тарапта, хайпас күзгү, полоса кармайт. Бул жерде навигатору болгон экен, навигаторун алып калыптыр. Анан бул жактары таза, орундуктар да таза, стоп знак, ключ, домкраттары бар, запаскалар бар жана көрсөттүк. Ошол бортунда ушул жеринде кичине кирген жери бар экен, бирок краскасы көчүп кетпептир, жакшы. Мындай өзгөчө бутту коюп чыксаңыздар болот. Мынакей, достор, ушул портерибиз сатылат, жазыңыздар, тез арада жүктөп беребиз. Арзан десеңиздер, тетиги көк портерибиз бар, бюджетный вариант. Дубль кабина десеңиздер, мунусу бар. 4WD дубль кабина десеңиздер, бул жакта бар. Любой портерден бар. Жана ошондой эле могу Тракс бар, К3лер бар, Старекс бар, Аванте бар, Коналар бар, К5тар бар, Соната Ньюрайстар бар, любойу бар, достор. Жакшы, таза, арзан машиналар керек болсо, жазсаңыздар болот, жетишип калыңыздар. Бул жагынан көрсөтөлү, таптаза. Тоого чыкканда ушуну колдоносуздар, сиздерге белек. Бул өзү колдонуп жүргөн окшойт. Мындай, ух, түшүп кетти го. Ушундай болот, кайра салып коесуздар. Муну бурап неметип койсоңуздар, катып калат, анан ошондон кийин түшпөйт. Йо, бузуп алдым. Ичинде калат ошол. Так, дагы эмнесин айтайын? Болду, достор, өтө жакшы абалда. Мотор, коробка, ходовка дагы жакшы. Так, байланышка чыгыңыздар, портерибиз сатылат, 9100 доллар. Жол киреси 2300, 2400 доллар. Растаможка, оформление плюс минус кошулуп 1600 доллар кошулса, ошону менен сиздердин колуңуздарга барып түшкөн акчасы чыгат. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, жазыңыздар. Салам алейкум.